Мына бүгін азыр түш жерінде Нарын шаарында сууктун күчү -22 градуска чейин чыгууда. Ал эми түнкүсү -35 градуска чейин чыгып жатат. Мына ушундай суук кырдаалда үйлөрдү жылытуу, автоунааларды жылытуу оорго турууда. Бул кырдаалды өлкө башчысы эске алып энергетика министрлигине тапшырма берип, энергетиканын кубаттуулугу 5 киловатт саатка чейин жогорулатылды. Бул жогорулатуу кайсы убактан баштап ишке аша баштайт? Нарын облусуна кандай жеңилдиктерди берет? Алдыда сөз кылабыз. Нарын шаарынын тургуну Токтокеев Шаршеналы ата быйыл жылдагыдан бөтөнчө суук болуп, үйлөрдү жылытуу кыйынга туруп жатканын айтты. Ал чак түштө сууктун күчү -20-25 градусту көргөзүп жатканын белгилеп, үйдөн сыртка жумуштап чыккан киши ызгаардуу суукка чыдабай кетип жатканын билдирди. Жылга 3 тонна көмүр алып, светтин күчү менен кыштан чыккан болсо, быйыл керектөө андан да көп болот окшойт деп жоромолдойт. Айрыкча бир топ күнөн бери катуу чоң суук болуп атат. Ана суукка деле светке деле ишенбей эле көмүр менен окат кылабыз, көмүр жагабыз. Светте аябай аз болуп аткан. Кичине жактан бир умуалниктей бир ошол арестованный стиральный машина кошуп койсоң дагы чагайнаткан эмес болсо өчүп калчу. Анан жакшы кабар угуп атабыз. Ушул дагы көбөйтүп бериптир. Бул үчөөнү сайсак эле өчүп калчу, экөөнү сайган 3-4-5 сайыпта көрөбүз го эми. Ушул светти көбөйтүп бергендерине аябай ыраазы болуп атабыз, ушунчу көбөйтү деп. Дал ушул катаал климаттык шартты Нарын облусунун тургундарын кайрылууларын эске алып, энергетика министрлиги 9 январда Нарын облусунда электр энергиясынын керектөөнүн лимитин жогорулатты. Алар тараткан маалыматта буга чейин 189.686 киловатт сааттан берилип жаткан энергия 264.312 киловатт саатка, тагыраагы 3 киловаттан 5 киловаттка жогорулатылгандыгы көрсөтүлгөн. Бизде суук катуу болуп атат, 35 градуска чыкты. Көмүрүбүз болсо кымбат, алып жаксак деле үй жылбайт. Көчө эми электр энергиясынын лимити көбөйүп атат. Эми ушуга сүйүнүп атабыз. Ошого жардам бериңиздер. Эми айлан айында эмне дейли, суук катуу болуп атат Нарын жергесинде. Нарын жергеси эмес, бар жок жерде деле суук катууго. Үшүп атабыз да, кыскасы элемент дейсиңер, аныңарды бекитиптирсеңер, эртелетсеңер жакшы болот эле. Аны менен катар облус тургундарын көмүр отуну менен камсыздоо башкы орунда турат. Жергиликтүү бийликтен облус боюнча 80ден ашуун көмүр кампасы уюштурулуп, баарында каралтын жетиштүү экенин билдиришти. Нарын шаарында 4 көмүр кампасында 200ге жакын көмүрдүн кору бар. Жеткирип бергени менен 1 тоннасы 6.500 сомдон сатылууда. Дайыма көмүр менен үзгүлтүксүз камсыз болуп турат. Күнүнө кемдебегенде 200 тоннадан ашык дайыма турат. 9 январга карата кечөө биз кыдырып чыкканда 650 тоннадай бар болчу корум. Азыр бүгүн чыктык. Биз келген жерде азыр бир 100 тоннадай мясокомбинатта туруп атат. Бирок бүгүнкү күндө азыр кыргыз көмүрдөн 10 машина чыгып атат Нарын шаарына деп. Азыр 250 тонна келип бүгүн түшөт. Алар келгенде жеринде 5,5-6дан сатылып атат. Көмүрдүн баасы болсо 5,5 миң сомдон сатылып атат. Жолуна аралыгына жараша где-то бир жол полу менен 6 миң сомдон айланат. Жолуна. Көмүр болсо эми азыр кенен эле көмүрдүн келиши кенен эле болуп атат, уже элдин баары алып бүттү. Эми андай деле мукташтык жок азыр көмүргөчү. Нарын электр тармактар ишканасынын тейлөөсүндө жалпы 61.200 абонент бар. Энергетика министрлиги электр энергиянын керектөө лимитин жогорулатуу этабы менен техникалык себептерге байланыштуу 2 күн ичинде ишке аша турганын билдирүүдө. Маалым болгондой, электр энергиясына таңсыктыкка карабастан, катаал климаттык абалды эске алып, өлкө башчысы Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен мындай жогорулатуу ишке ашууда. Максат Абдыракунов, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары.